Кечигүү. Автор Нургуль Аширова. Окуп аудиолоштурган Расулова Чолпон Жолдошовна. Трубкадан чыккан үндү укканда Аймира чоочуп колундагы телефон ыргып кетти. Анткени бул үндү эми эч качан кайра угам деп ойлогон эмес эле. Жерде тоголонуп жаткан телефонду тиктеп, майда калтырак баскан колдорун кармалап отура берди. Телефондогу коңур үн аптыгып сүйлөп жатты. Аймира, кандайсың? Аймира, сенсиңби? Эмне унчукпайсың? Бул мен сагын. Сөзүмдү тыңшап койчу, суранам. Аймира далайга үнсүз тыңшап турду да дагы эле уккан кулагына ишене албай: "Ооба, мен Аймирамын. Сен кимсиң?" деди. "Ох", деди телефондогу добуш шуу эте өшкүрүнүп. "Аймира, сен неге мага балам жөнүндө айткан жоксуң? Ушунча жыл кантип бир кабарын билдирген жоксуң? Баары башкача болмок экен да, Аймира. Эми да кеч эмес. Сага рахмат, тилектеги уулду төрөп чоңойтуп бергениңе. Эки дүйнөдө сага ыраазымын. Мен урганды кечирчи." Аймира эми гана жан киргендей бир топко селейип турду да телефонду өчүрүп койду. Анан үнсүз титиреп ыйлап жатты. Ал сагынды жек көрүп, кээде каргаган күндөрү болгон. Бирок өмүр бою ушул үндү укканга зар болгонун, күтүп жүргөнүн бүгүн түшүндү. Буга чейинки ызасы, таарынычы, сагынычы, кыйналган, күткөн күндөрү, канчалаган уйкусуз түндөрү бир күнчөлүк болбой калганына, анын үнүн укканда баарын кечирип койгонуна таң калды. Телефон кайра шыңгырады. Аймира алганга даабай тиктеп отура берди. Тынбай чырылдаган телефонду акыры көтөрүп: "Эмне сөзүң бар менде? Бир кайрылбай кетпедиң беле?" деди калтаарыган үнү менен. "Аймира, мени кечирип койчу. Мен баарын түшүндүрөм. Бир айдан кийин барам Кыргызстанга. Анан сүйлөшөлү, Аймира сөзүнүн аягына чыга электе эле уккусу келбей дагы басып койду. Бул кайдан билди? Кимден укту тилек жөнүндө? Деп ойлоно баштады. Анан уулуна чалды. Ал сабакта экенин билсе деле чала берди. Уулу жооп берген жок. Чын эле бош эмес окшойт. Ал сагын менен болгон кыска сүйлөшүүдөн кийин канча жылдан бери анын көкүрөгүн өйүп келген нылдай оор жүк өзүнөн өзү жок болуп кеткендей болду. Сагындын үнүн угаары менен жеңилдей түшкөнүнө бир эсе таң калды. Аны ичак кечиргенин өзү деле сезбей жүрсө керек. Өзүнчө сүйлөнүп коет: "Менин алым ушунча эле беле? Дагы жакшы. Жанымда эч ким болбогону да жакшы болуптур. Каап жөн эле сүйлөшүп койсом болмок экен", деп ойлонуп отурду бир топ убакыттан кийин. Анан качанкы окуялар кинолентадай көз алдына элестеди. Аймира Борбордогу белсемдүү окуу жайдын бүтүрүүчү курсунда окуп жаткан. Эч нерсеге алаксыбай, бир гана окууну көздөгөндүктөн кээ бир кыздардай ары бери басып, жигит жандаган да жок. Анын натыйжасында окуусун жалаң мыкты деген баалар менен окуду. Кеч күз эле. Күндөрдүн биринде сагын менен таанышып калды. Башка жогорку окуу жайдагы окуганы менен курсу бир экен. Бир азабы апасынын катуу тарбиясында чоңойгон кыз болсо да, сагынды баш оту менен берилип сүйүп калды. Бара экөө бири-бирин бир мүнөт көрбөсө сагыныша турган болушту. Ошентип экөө тең окуусун аякташып, бүтүрүү экзамендерин ийгиликтүү тапшырышты. Анан сагын Аймираны үйүнө алып кетип, үйлөнүшмөк болду. Жайдын бир күнүн белгилешип, Аймиранын апасына чаткалга барып келгенден кийин барышмак болуп чечилди. Ошентип болжогон күн да кирип келди. Жакшы көйнөк сатып алып кийип, Аймира курбулары менен таранып, жасанып, сагынды күтүп отурушкан. Бир маалда эшик шарт ачылып, бир чоочун кыз кирип келип, Аймираны сынай карап: "Аймира деген сенсиңби?" деди. "Ооба", деди ал элеңдеп. "Сагынды күтпө, ал келбейт", деди да кандай келсе да ошондой шарт бурулуп чыгып кетти. Ал кызды Аймира сыртынан таанычу.
Бир жолу Сагын экөө чогуу жүргөндө ага жолугуп калышкан. Анан ал Аймираны дал бүгүнкүдөй мурчуя жактырбай, баштан аяк сынай караганын эстеди. Сагынга бир топ сүйлөнүп анан басып кеткен. Ошондо Сагын бул кыз анын өзү курдуу бөлөсү экенин, бул жакта окуурун айткан эле. Аймира дал болуп эле ордунда катып калды. Жанындагы курбусу тиги кыздын артынан чуркап чыгып: «Эмнеге келбейт? Эмне болду?» деген суроосуна жооп болгон жок. Аймира башына бирөө муздак суу куюп жибергендей титиреп, турган ордуна кулап түштү. Курбу кыздары чуркурашып, тез жардам чакыртышты. Канча убакыт өткөнү белгисиз. Эсине келсе ооруканада экен. Көзүн кайра жумуп жата берди. Аңгыча сырттан эң улуу эжеси ыргал кирип келди. Эжесин көрүп Аймиранын жүрөгү түшүп, көздөрү алаңдап кетти. Демейде кыйкырып өкүргөн эркек мүнөз эжеси негедир жоошуп калгандай. «Коркпо, аман эсен көз жарып алсаң болду. Апаң эмне дейр экен андан көрө? Апам азырынча айтпай туралы, сени коңшу шаардагы досума дайындадым. Анын менчик фирмасына эсепчи болуп иштейсиң. Анан калганын көрө жатарбыз», деди. «Эми эмне болот? Апам өлтүрөт. Элдин бетин кантип карайм? Эжелерим эмне дейт?» деген түмөн суроолорго жооп таппай, ага Сагындын чыккынчылыгы кошул ташыл болуп, өзүн өзү эзип, сарсанаага батып, бейпайда отурган Аймира эжесин кучактап алып токтоно албай ыйлап бир басылсачы. Ошентип бир заматта тагдыры чечилди да калды. Сагындан ошол уйдон эч тайын болбоду. Бармын, жокмун дегендей, комга сиңгендей деги эле Сагын аттуу болбогондой ың-жыңсыз жок болду. Башында кантип эле ушундай болсун? Мен кантем? Ушунчалык коркок беле? Балким бир кабарын айтар, келер деп күтүп жүрдү. Кээде мен кимге ишенип жүргөм? Кимди сүйүп жүргөм? Жок дебесе, эмне болгонун түшүндүрүүгө жарабаган адамдан эмнени күтүп жүргөм? Деп өзүнө таң калчу. Кийин таптакыр үмүт үзүлүп, бирок көкүрөгүндө бир түйүлгөн кесек кетпей калды. Ошентип жашоосунда андай адам болбогондой чыйып салып, башкача турмуш курам деп чечти. Айы күнүнө жетип, Аймира көздөрү күлүңдөгөн аппак уул төрөдү. Атасы эрте каза болуп, темирдей тартип менен чоңойткон апасы жээн небересин көргөндө кызын кечирип, атын Тилек койду. Ошентип Аймира болгон ызасын, күйүтүн эсептен чыгарып, жанын сабап иштеди. 3 жылда квартира сатып алды. Жашы улгайып бараткан апасын жанына алдыртып алды. Уулу Тилек акыл эстүү, барпаңдаган ак көңүл бала болуп чоңойду. Анын кубанычы да, үмүтү, күтүүсү, өткөнүн эси көөнүнөн кеткис эскерткичи да болду. Анткени ал атасына куюп койгондой окшош болчу. Кийинчерээк Аймира бир тууган бөлөсү Тиреке турмушка чыгып кетти. Оорукчан болуп картайып калган апасынын бир тууганы Таэжеси кайра ыйлап келе бергенде жоктой албады. Тирек экөө 2 кыздуу болушту. Жашоо турмушу эл катары. Эми гана баары унутулуп, балдары чоңоюп, жашоосу жайына келе баштаганда мунун кайра пайда болгонун карабайсыңбы? Аймиранын уулу Тилек 2 курста окуучу. Аймира баласынан бар мүмкүнчүлүгүн аянбай, уулунун каалаган окуу жайына өткөргөн болчу. Апасы чалганда ал сабакта отурган. Коңгуроо келип жатканын көрүп туруп эле атайын алган жок. Анткени апасынын Сагын менен сүйлөшүп, анан ага чалып жатканын билди. Апасына эмне деп айтаарын билбей ошондой телефон көтөрбөй койду. Тилек бала күнүнөн эле атасы жөнүндө билгиси келчү. Бирок эч кимден батынып сурай алчу эмес. Тайнесинен сурагандан тартынчу, апасынан сурагандан жазганчу. Апасы үчүн бул аялуу да, жаралуу да жабык тема экенин зирек бала дилинде туяр эле. Апасы да айттырбай билип, өзү деле уулуна теги тууралуу кеп кылган жок. Өгөй атасынын туугандарынын күңкүл кептеринен гана өзүнүн чаткалдык экенин билчү. Жогорку окуу жайга өтүп,
борборго келери менен сабактан чыккандан кийин колу бошой калса эле автовокзалга барып, Ош Бишкек жолундагы айдоочулардын баарынан эрикпей чаткалдык сагын тууралуу сурай баштады. 1 жылдан ашык убакыт сураштырып жүрүп, акыры атасынын дайынын билди. Ал гана эмес, чоң атасы Абакир менен телефон аркылуу сүйлөшкөнгө жетишти. Атасын издеп жүргөн бул бала дайыма көрүп таанып калган бир айдоочу «Сенин туугандарыңды таптым, бул чоң атаңдын номери экен» деп бир номер берген болчу. Чалса, чоң атасы Тилекти дароо эле үйүнө чакырды. Тилектин бул коңгуроосу Абакир жана анын үй бүлөсү үчүн күтүүсүз сыр сандык болду. Тилек болсо чоң атасынын чакыруусун угаары менен аяңдабай, жан кишиге жада калса, жандай көргөн апасына да айтпай, базар күнү чаткалга жөнөп кетти. Кантип жөнөбөсүн? Канчадан бери ушул күндү күтүп жүрсө. Бирок өз кылганына өзү заарканып, жолду ката самандай өңү саргарып, жаңы бир туугандарым эмне дешет болду экен? Апам билип калса эмне деп жооп берем? Таарынып, кечирбей койсо, кантем? Атам мени кабыл алабы? Сени тааныбайм деп койсо эмне кылам? Бирок чоң атам шаар эле кел дебедиби? Деп ойлору чимирилген дөңгөлөк менен кошо тең жарышып, жеткиче беймаза болуп барды. Жашы 80-дерге келип калган Абакир ата дарбазаны ачып жылмайып кирип келаткан узун бойлуу, ак жуумал, келишимдүү жигитти көрүп, өзүнө анан атасына куюп койгондой окшош небересин көргөндө эмне дээрин билбей, эңшеңдеп жашып жиберди. Небереси келем дегенден бери чыдамсыздана күтүп жолду карай берип, көзү тешилген болчу. Тилек сагындын бала кезин эсине салды. Абакир ата анда-санда гана телефондон сүйлөшкөнү болбосо, чет өлкөдө жашап жүргөн уулу менен жүздөшүп көрүшпөгөнүнө көп жылдар болгон. Акыры сүйлөшкөндө сагындын бир аз толуп, чачын ак аралап калганын байкаган эле. Сагындын үйүнө кайтып бир келбегенине өзүн көп күнөөлөр эле. Ичаак көз өтүп кеткен байбичеси сиңдисинин кызын алып берем деп чыкпаса, баламдын тагдыры башкача болот беле деген ой эзип жүрчү. Ошондо баласына болушуп, байбичесин тыйып, уулунун таламын талашып койбогонуна кийин канча өкүнүп жүрдү. Кемпири да туура эмес кылганын кеч түшүнүп, ушул баласын өзгөчө жакшы көрчү, өзүн тартып беттегенин бербеген катуу экенин билчү. Бирок мынчалык көкпет экенин кайдан билиптир? Урунуп беринип, таарынып атып келет да, кайда барар дейсиң деп анча маани бербеген экен. Уулунун караанына зар болуп, уулунан бир ууч топурак буйрубай сыздап жүрүп өтүп кетти. Сагынга кабар берилбей калды. Ал кезде анын кайда экени белгисиз болчу. Аймирадан айрылган кезде ата-энесинен да айрылып, таарынган бойдон чет өлкөгө чыгып кеткен. Ошо боюнча көгөрүп көп жылдар бою ата-энеси менен кабарлашпай койгон болчу. Абакир ата небересинин келишине аскар башыл атап кой сойдуртту. Абакирдин жээк жааты бүт сагындын эч ким билбей, укпай, өзүнөн өзү чоңоюп 19га чыгып калган уулун көрмөккө чогулуп, бир дары ишенip-ишенбей, бир дары кызыгып, а келери чындап Тилекти күтүп атышкан эле. Тилек менен таанышып сүйлөшкөндөн алгачкы күнү эле Абакир Сагынга анын 19га чыккан уулу бар экенин, ал 1 жылдан бери анын дайынын сурап, иликтеп жүрүп, акыры таап, анан өзүнө чалганын, үйгө чакырганын, анын жуманын соңунда келерин айтканда Сагын көпкө чейин тунжурап нес болуп калды. Ал атасынан Аймирадан уулу бар экенин укканда жүрөгү жарылып кете жаздады. Уккан кулагына ишенбей, кайра сурай берди анан. Ата, балаңызды өзүңүз көрдүңүзбү? Баланын өзү менен сүйлөштүңүзбү? Деди. Атасы уулуң менен өзүң сүйлөш деди. Уулунун номерин алып чалаарда колдору калтырайт токтоно албай. Видео чалуу кылып уулу менен жүз көрүшүп атып көзүнүн жашы токтобойт. Уулунан өзүнүн 19 жашын көрдү. Уулу менен көпкө сүйлөштү. Ал эч кимден тайманбаган, кандан бектен кайра тартпаган, өжөр, өтө кайраттуу жигит болчу. Ошол катуу мүнөзү менен бөтөн эл, бөтөн жерде азыркы даражасына жеткен эле.
Бирок ал уулунун Аймиранын алдында кичиренип турду. Жаштыкта кетирген жаңылыштык үчүн, Аймира үчүн, анын бар экендигинен кабарсыз болгону үчүн кечирим сурады. Анан тилектен Аймиранын номерин алар менен ага дароо чала алган жок. Эч дайынсыз жоголуп кетип, ушунча жыл өткөндөн кийин мен тирүүмүн деп ага чалганга укугу барбы? Ал угабы аны? Сүйлөшөбү аны менен? Деген ойлор сапырылып, биринин артынан бири келип кантээрин билбей отурду. Анан адатынча үстөккө босток чылым чегип бөлмөнү түтүнгө толтурду. Бир маанилүү иш болоорду же чечим чыгаарда гана ушинтет. Жашооң түшкүр, өзүнүн түгөнбөгөн сырлары менен кызыктыра. Өмүрдүн баркын сезбей, убакыттын кыскалыгын аңдабай жүрө берип, бир нерсесин көңтөрүп түгөтө берет тура адамзат. Сагын эл журттан безип кеткенден бери 20 жылга аяк басып, жүзүн билинер билинбес майда чыйырлар басып, чачын минтип ак аралап отурат. Орусияда өзүнүн чакан курулуш компаниясын түздү, бир нече адамдарга жумуш ордун түздү. Бирок аттин баары бир нерсе кемчил болуп, кенемтеси толбой жүрдү. Аймирага бир кайрылып дайынын айтпай качып кеткен үчүн өзүн эч кечире алчу эмес. Аны эстегенде тегеренип кетер эле. Көп акча табайын, анан барам. Аймира чыккынчылыгымды кечирер деп ойлочу башында. Ал ойлогондой акчаны адегенде эле күрөп таба албады. Качан акча таап, өзүнүн бизнесин негиздеп калган мезгилде убакыттан уттуруп койду. Бир жолу Москвадан кыз айымга жолугуп калды. Ал баягы кыздын артынан чуркап, суроосуна жооп ала албай калган Аймиранын жакын курбусу болчу. Кыз айым ошондо эле тарсылдаган кыз эле. Кийин укса Орусияда коомдук тармактануу тармагында аты таанымал ресторатор экен. Кыз айым Аймира жөнүндө айтып берген. Ал аман эсен, Кудайга шүгүр. Үстүндө үйү, астында ашы, иштеген иши бар. Күйөөсү мыкты жигит, бир уулу, 2 кызы бар. Дагы эмне уккуң келип атты эле? Деп быдырап баштаганда эле ооз ача албай, башка чапкандай болуп теңселе түшүп, сүйлөй албай калган. Үйдөн качкан менен өзүңдөн, тагдырдан качып кутула албайт экенсиң да. Чылым чегип бүткүчү ушуларды ойлоду. Уулунун дайын уккандан бери толбогон кемчили толгон суп, айылына, атасына кеткиси келип турду. Ошентип акыры бар тобо кел деп Аймирага чалып жаткандагы кези болчу. Аймира менен сүйлөшүүсү көңүл жубатарлык ойдогудай болбосо да, анын үнүн укканына ыраазы болду. Ушуга да шүгүр деп калды ичинен. Балким мындан жаман болуп кетүүсү да мүмкүн эле да. Канча убакыт өттү, мени күтүп отурмак беле. Үй жай күткөндүр эмгиче деп ойлончу мурда эле. Бирок үмүт кургур болбойт экен да. Аймира менен акыры бир жолугушчу жолдор бардыр деп ойлой берчү. Кыз айымдын сөздөрү мынчалык катуу тиерин эч күтпөптүр. Шаарды максатсыз эле айланып жүрө берди. Канча айланып чыкканын өзү деле билбей калды окшойт. Анан шаардын четирээк жагындагы унаа токтотмого машинасын токтотуп коюп, кафе-барга кирип, арак иче баштады. Кеч күүгүмдө телефон албагандан жардамчысы тынчсызданып, эс учун билбей мас болуп отурган жетекчисин бардан таап, үйүнө алып кетти. Сагын майрамдарда ууртап татып койгону болбосо иш эмес. Энеси каза болгонун укканда гана ушинтип күнү түнү ичип, катуу күйүткө алдырган эле. Минтип ичкенин көрбөгөн кол астындагылары бул саамда күйүттүү иш болгонун туюшту. Сагын үйүнө келип үйлөнөрүн айтканда эле биринчи болуп апасы асман айдан кетип каршы болду. Ал ат башы деген жердин түбү. Биз аякка кантип жетебиз? Кантип кудалар менен катышабыз кокуй? Же бир жакын жер болбосо? Бир карагыз табылат эле го сага, аксы чаткал, алай куудан. Седеп айтып келди. Бир кара тоголок кыз экен го анын. Атасы да жок экен дейт. Кагылайын уулум, тил ал. Седепке сырга салып койгонубузду унутуп койдуңбу? Эжеме эмне деп жооп беребиз каты күн? Кой бала, кулагыма угузба ат башыңды. Сагын атасына бирдеме дээр бекен деп жалбырой карады. Атасы кээде адилетсиз иш болгондо байбичесин тыйып коёр эле. Бу жолу ал дагы энеси тараптык болуп мелтиреп койду. Булар менсиз эле баарын чечип,
Баарын сүйлөшүп алышканын кара деп. Күйбөгөн жери гүл болуп кетти сагындын. Анан чарт жарыла бакырды. Апа, эжеңдин кызын албайм. Өзүң алып жашай бер. Кандай түшүнбөйсүңөр? Мен жакшы көрөм ал кызды. Ага үйлөнбөсөм анда эч кимге үйлөнбөйм. Кетем Россияга. Урдум баарыңарды, деп эшикти тарс жаап чыгып кетти. Энеси дайыма ымынан чыкпаган тили алча уулун эпке көндүрө албай эси оогон бойдон кала берди. Эң кенжеси көкүрөк күчүк эле. Балдарынын баарынан артыкча жакшы көрчү. Сагын апасынын минтип каршы болорун башында эле билген. Бирок минтип асман айдан кетип такыр жуутпай коет деп түк ойлобоптур. Баарынан да күйгөнү ага бир ооз сөз айтпай өздөрү билип, Седепке сырга салып коюшканы болду. Бул тууралуу ал эч кабардар эмес болчу. Апасы алыстан кыз издеп эмне кылабыз? Бөлөң Седепти эле алып берем, деп көп айтчу. Ага анча деле маани бербей, кулагынын сыртынан кетире күлүп койчу. Ата энесине кошулуп бир туугандары, жеңелери да бир ооз чыкканына ого бетер жини келип, түнү менен кайра Бишкекке жөнөдү. Оюнда силердин макулдугуңардын кереги жок. Аймирага барам. Ал мени күтүп жатат. Андан кечирим сурайм. Ата энем үчүн. Анан Аймиранын апасына барабыз да, анын ыраазычылыгын алсак болду. Экөөбүз бактылуу жашай беребиз, деп чечти. Бишкекке келип эле Аймиранын жатаканасын көздөй жөнөдү. Жакындап калганда эле чыгып келаткан Седепти көрүп, жатакананын алдындагы чоң даракка жашына калды. Анан бул эмне кылат бул жерде, деп ойлонгуча болбой артынан кызайым жүгүрүп чыгып, ага сүйлөгөнүн көрдү. Седеп жооп бербей эдирейе басып, кейкиңдеген бойдон артын карабай арыраак токтоп турган кызыл фордко отуруп кетип калды. Седеп аны менен параллель группада окучу. Бөлөсүн Сагын бир тууган карындашындай көрүп мамиле кылчу. Ал дагы Сагынга күлүп жайнап, илберинки мамиле кылчу. Анын мындай айлакер, бой көтөрмө, текебер, кара мүртөз, арамза, эки жүздүү мүнөзү бар экенин эч байкачу эмес экен. Эмнегедир жүрөгү бир нерсени сезгенсип бөлмөгө демейдегидей шар кирип бара албай турду. Седеп бияка кимге, эмнеге келди деп ар нерсени жоромолдоп бүткүчү эле эшиктин алдына тез жардам машинасы келип токтоду. Андан эки жигит чуркап түшүп, кайра түз эле эс учун жоготуп, өңү куп-куу болуп кеткен Аймираны алып чыгышып, колдорун шалактаткан бойдон салып кетишти. Узун бою ого бетер узарып кеткендей көрүндү Сагынга. Аймиранын айланасындагы топураган элди көрүп жанына да бара албай койду. Чогуу жашаган курбулары, группалаштары, жатакананын коменданты баары тегеректеп турушкан болчу. Алардын баары Аймирага кошулуп бүгүн кечке Сагынды күтүп жатышканда. Аларга азыр көрүнчү болсо, көп көргүлүктүү көрөөрүн сезип, машина жүрүп кеткиче алыстан акмалап карап, зыркырап жолой албай тура берди. Ал Седептин жөн кетпей, иштин баарын бүлүндүрүп кеткенин, Аймиранын абалын көргөндө эле түшүндү да. Аймира мени эми эч убакта кечирбейт го. Ал эмнегедир алдын ала билгенсип, ата энең уруксаат бербей койсочу, ата эненин батасын, ыраазычылыгын албагандар эч качан бактылуу болбойт экен, деп көп айтаар эле. Ичинен тызылдап, жанын коерго жер таппай жатты. Анан четте токтоп турган таксиге чуркап барып отуруп, тез жардамдын артынан жөнөдү. Аймираны ооруканага алып кирип кетишкенден кийин деле эмне кылаарын билбей далдырап, оорукананын маңдайы тушундагы караңгыраак жерге орнотулган орундукта отура берди. Канча отурганын ким билет? 2 күндөн бери узак жол жүрүп уктабаган эме, көз илинип кетиптир. Бир убакта маңдайында карап турган Аймиранын улуу эжеси ыргалды көрүп чочуп кетти. Ата энеңди эпке келтире албагандан кийин айланган айланчыктап жүрдүңбү? Жолоо десем болбой жабышып жүрүп, сөзүнүн аягын тиштени угузбай жутуп койду да анан сөөмөйүн кезеп. Мен сени, сен мени көргөн жоксуң, уктуңбу? Унут Аймираны. Эртең алып кетишет аны токмокко. Кудалар бүгүн келатышат жолдо. Эми сиңдимдин жанына жолоочу болсоң милицияга салып берем. Көзүмө көрүнбөй жогол, деп ызырына зейкип сүйлөдү да тырс басып ооруканага кирип кетти. Уйку соонун ортосунда далдырап отурган Сагын башка чапкандай эле болду.
мындан көрө кыйкырып өкүрүп жиндене урушса жакшы болмок деп ойлоду. Жек көрө караганда жөн эле жерге кирип кеткиси келди. Аймира Сагынды бул эжесине тааныштырганда жактырбаганын билдирбесе деле байкалып калган. Бирок мынча заар тил менен тилдейт деп ойлогоптур. Ал 11 туугандын кенжеси болуп, айтканы айткан, дегени деген болуп эрке чоңойгон бала болчу. Эң жакын деген санаган адамдардын баарын мындай каккы сокку көрөм деп ойлобосо керек. Мындай ачуу сөздөрдөн эч кимден уккан эмес. Түш көрүп жаткандай эле болду. Анан дулдуңдаган бойдон баш ойгон жакка жөнөдү. Баарыңарга тойдум. Желкемдин чуңкуру көрсүн силерди деп ызасына чыдабай ысык жашы жаагылдый куюлуп жатты. Баарынан да таарынганы Аймира. Калп эле айтып жүргөн тура сүйөм деп. Кудалары бүгүн келип атса, эч ак эле сөздөрү бүчүшкөн немелер турбайбы булар деле. А мен биякта эки ортодо күйгүлтүк түшүп, же ата энеме тилим өтпөй, же Аймирага жолой албай жүрөм. Анан бир топто эсине келип, кетем бул жерде калбайм деген ой келди. Көптөн бери кел деп чакырып жүргөн досу Атайга чалып, эртең сага барам, тосуп аласыңбы деди. Ал Россияга мектепти бүтөөрү менен эле кетип, 5 жылдан бери иштеп жүргөн болчу. Атай адегенде чочуп кетти. Анан тою тууралуу сурайын деп баратып, кырдаал өзгөргөнүн досунун каргылданган үнүнөн байкап, макул келе бер, тосуп алам деди. Сагын ошол замат авиакассадан билет сатып алды. Ал бош учурунда жатаканага жакын жердеги базардан жүк түшүрүп короосун шыпырып, айтор эмне жумуш болсо иштеп, акча таап, чөнтөгүнөн тыйын үзүлчү эмес. Анын үстүнө ата энеси колунда бар үй бүлө болгон үчүн студент уулуна ай сайын тамак ашка кийим кечесин акча салып турчу. Шаарда эжелери, агалары да каралашчу. Ошону менен баарына таарынган Сагын чет өлкөгө чыгып кетти да, көп жылдар бою артына кайрылбай, эч ким менен сүйлөшпөй, келбей да койду. Апасынын каза болгону көп убакыт өтүп кеткенден кийин коңшулаш айылдык бирөөлөрдөн угуп, топурак сала албай калганына сыздап, ичинен кара кан өтүп канча күн азап өттү. Ошо бойдон жылдар өтө берди. Чачына да, дилине да бубак кирди. Апасынан айрылган уккандан кийин такыр эле баргысы келбей калган үйүнө. Баягыда кокустан кызайымга жолугуп калбаса, андан баарын укпаса, балким ошол жайда үйүнө барат беле, ким билет. Балалыгы менен бакыт кушун өз колу менен учуруп жиберген Сагын өмүр бою өкүттө өтөөрүн анда кайдан билиптир. Айылга барып апама Куран окуп, атамдан кечирим сурап, Аймираны издеп көрсөм, жолуксам, кечиксем да бакытымды кайра табаар белем деген изги тилек, жакшы ойлору таш каап отурбайбы? Сагын 1 айдан кийин Кыргызстанга келем дегенден бери күн өтпөйт Аймирага. Андан бери Сагын деле тынчын алып чалган эмес. Акыркы жолу сүйлөшпөй телефонду өчүрүп койгондо, Кыргызстанга барганда жолугуп, көзмө көз сүйлөшөрмүн. Мени уулум үчүн ошондогу кылыгымды кечирер деп ойлогон. Аймира болсо экөөнүн жолугушуусун ар кандай элестетет да, кайра өзүнөн өзү уялып кетет. Кандай болуп калды экен? Таптакыр өзгөргөндүр башкача болуп. Мен эле канча өзгөрдүм, таанылгыс болуп, деген ар түркүн ойлор келет. Уулу дагы деле келе элек андан бери. Тилек өзү чалган апасына. Экөө сүйлөшкөндө ал атасын таап алган үчүн өзүн күнөөлүү сезип, атамды көргүм келди. Сизге айтпай издегеним үчүн мени кечириңиз. Атамды таап жолуксам, анан сизге айтам деп ойлогом деди. Тилек апасы катуу урушат го деп жүрөксүгөн болчу. Бирок Аймира ал ойлогондой урушкан жок уулун. Акыры билишиң керек болчу. Билдиң деди акырын гана. Эртең Сагын Бишкекке түз учуп келет экен. Анан Тилек экөө Аймирага учурашканы келише турган болушуптур. Каап биринчи атасына барып учурашса болмок экен. Картайып калган киши кандай ойдо калат эми деп ойлонуп коюп жатты. Кечке маал жүрөгү опкоолжуп туталана берди Аймира. Көп күттүргөн адамына жолугушкан жатпайбы? Ошону кого деп жакшылыкка жоруп койду. Деги эле 2-3 күндөн бери табы жок. Бүгүн да кан басымы жогорулап, салмактанып калганынан эрте эле жатып алган. Негедир уйкусу келбейт. Телефон да карагысы келген жок.
аңгыча эшик шарт ачылып, ыйлай бергенден көздөрү канталап кыпкызыл болуп кеткен Тилек үйгө кирип келди да буркурап жиберди. Ал келээрде 1-2 күн мурун чалып, эмне ала барайын деп анан сурап келчү. Үрөйү учкан уулун көрүп Аймира учуп турду. Тилек: «Мама, Сагын Байкеден айрылып калдык. Өлтүрүп кетишиптир. Машина менен тебелетип салышыптыр. Келет деп күн санап отурдум эле. Бир көрөйүн дедим эле, бир көрбөй калдым. Атамды бир көрүп, бир кучактасам арманым жок эле», деп буркурап боздоп жатты уулу. Уулуна кошулуп Аймиранын көзүнөн тала жаш кетти. Ар дайым кечигип жүргөн Сагын бул саам түбөлүккө кечиккен тура. Уулунун мындай абалын такыр көргөн эмес. Зырылдап сыздаган баласын көрүп, атасы жөнүндө капкачан эле айтып, тааныштырып койбогонуна, көгөргөн көк беттигинин айынан баланы өксүтүп алганына, атанын караанына, зар кылганына өкүнүп, зыркырап ыйлап турду.